Мен багамдат намазына тура албай кыйналып жатам, эмне кылыш керек дейт. Эң биринчи ниет кылыш керек. Ниет кылсаң, Алла Таалам өзү тургузат. Түшүндүңөрбү? Намаз ушундай ибадат, окуп окуп адат болгондон кийин Аллах Субханала Таала адамга ушундай мүмкүнчүлүк берет. Адам ошо намаз убакыт болгондо өзү тура берет. Тура берет. Анча мынча эле уктап калбаса, негизи турат. Биринчи ниет кыл. Я Алла, куфтандан кийин, я Алла, мен уктап калып атам, мени тургузуң деп Аллахтан дуба кылып жат. Намаздын убакыты кирер убакытта турасың. Будильник койсоң, будильниктен 5 мүнөт алдын турасың. 5ке койсоң, 5ке 10 мүнөт калган, 5 мүнөттөн турасың. Биринчи ниет керек. Ниетке жараша болот баардыгы. Ниетиң жок, мага уктай берем, баары бир ойготот бирөө десең, анда турбайсың. Ниет кылыш керек. Түшүндүңөрбү? Биринчиси. Экинчиси, эртерээк жатыш керек. Эртерээк жат, түнү менен жүрө бербе, анан эрте жат, намазга ниет кыл, иншалла, Алла Таалам тургузат.